Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Убагында Сталин кадрлар баарын чечет деп жөн жерден айткан эмес. Бүгүн мен сиздерге маанилүү маселе боюнча кайрылууну туура таптым. Биз депутаттар элдин көйгөйүн парламентте байма-бай айтып жатабыз. Министерство ведомстволорго тапшырма берип, кат жолдойбуз. Бирок ошолор аткарылып жатабы? Биз айтканыбызга реакция болдубу? Албетте жок. А бирок ведомстволордун, мамлекеттик ишканалардын айрым жетекчилери мамлекеттик мекемелерди өзүнүн жеке менчик компаниясы сыяктуу бизнес кылуунун аянтчасына айланып алышты. Урматтуу депутаттар, эмне үчүн президент өз ишин коррупция менен күрөшүү боюнча баштады? Балким укук коргоо органдарынын маалыматынын негизинде өлкөдөгү коррупция эң жогорку пикке жетип, биздин өлкөбүздүн коопсуздугуна, аброюна коркунуч жаратып жаткан билип, приоритеттүү бакыт кылып жумуш баштады деп эсептейм. Президент коррупцияга каршы күрөшү боюнча өз сөзүндө мага жакынбы, бир тууганбы, доспу, эч нерсеге карабайм. Бардыгы бирдей жооп берет. Күнөөлүү адамдарга катуу чара көрүш керек. Ошондой эле келтирилген зыяндын ордун толуктоону камсыз кылуу зарыл деп айтып келет. Президенттин коррупцияга каршы күрөшү боюнча жалпы бийлик бутактарына берилген тапшырмасын ким кандай кабыл алды? Министерство ведомстволорунун жетекчилери бул тапшырманы кулагына күмүш сырга кылып иш алып барыш керек эле. Тилекке каршы тескерисинче чиновниктер эч кимден коркпой калды. Өзүм билем, өтүгүмдү төргөйлөм деп кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, жеке кызыкчылыгын көздөп акча алып жатышат. Мурдагы эле калыптан калган система пара алмай 10% ставка сыяктуу системалуу коррупциянын аягы тыйылбай жаткандай сезилүүдө. Буга эл абдан нааразы. Мисалы, транспорт жана жолдоо министринин орун басары 520 миң доллар пара алгандыгы аныкталды. Эгерде министр өзүнүн орун басарын мындай кадамдарга барган билбесе, анда өз тармагындагы абалды да билбейт. Урматтуу эл өкүлдөрү, 520 миң доллар бул 40 миллион долларлык кредиттик долбоордун 1.5% түзөт. Анда транспорт министрлигинин ставкасы 1.5% ба? Бизде 2010 жылдан бери көптөгөн жолдор курулуп, түндүк түштүк альтернативдүү жолу Бишкек Нарын Төрүгар, Ош Баткен Исфана, Бишкек Карабалта, Маданият Жалабат, Балыкчы Корумду, Бишкек Балыкчы жана Тараз Талас жолдору, булардын жалпы суммасы 1 миллиард 200 миллион доллардан ашуун. Анда ушул суммадан 1.5% пара алынса 19 миллион доллар болот. Сом менен алганда 1 миллиард 360 миллион сом чиновниктердин чөнтөгүнө түшүп келгенби? Эми суроо туулат: курулган жолдордун сапаты кандай? 1 миллиард 360 миллион сом бул 136 миң баланын жөлөк пулу. Же болбосо 27 миң орунду 136 бала бакчанын акчасы. Сиздер жакшы билесиздер, 610 миң бала бала бакчага барбай көчөдө жүрөт. ТЭЦ боюнча өзүмдүн оюмду айтып кетейин. Модернизацияга чейин ТЭЦтин кубаттуулугу 666 мегаватт болчу. 386 миллион долларга модернизация жасалгандан кийин 300 мегаватт кошулуп, кубаттуулугу 966 мегаватт болуш керек эле. Бирок азыркы учурда 812 мегаватт берилип жатат. Анда 154 мегаватт кайда?
Өкмөт сырттан көптөгөн кредиттерди, гранттарды алып жатат. Чиновниктер бир жагынан мамлекеттик карызга батырып жатса, экинчи жагынан карыздын эсебинен байып жатышат. Биз 2025 жылы 320 миллион доллардык тышкы карызга төлөп бериш керекпиз. Ошол жегендер ошол акчаны төлөйбү ошол акчаны? Биз бул акчаны кайдан табабыз, урматтуу депутаттар? Урматтуу коллегалар, өлкөдөгү мыйзамсыз, жоопкерчиликсиз, өзүн билемдик менен жасалган жумуштарга өкмөт тарабынан эч кандай көңүл бурулбай, координация, реакция болбой жатат. Мисалы, Жалал Абад шаарында бюджет эсебинен 137 миллион сомго көп кабаттуу 2 үй курулган. Бирок жетекчилердин айынан 2 жылдан бери пайдаланууга берилбей урап жатат. Буга ким жооп берет? Казакстан президенти Назарбаевдин демилгеси менен каржыланган 10 шаарында мектептин сапаты жөнүндө сөз дагы болуп жатат элдин арасында. Буга ким жооп берет? Эл дагы эмнеге нааразы? Улуттук банктын төрагасына үй алууга берген суданы жокко чыгарды. Муну кандай түшүнсө болот? Башка жарандарыбыз үй алабыз деп насыя алып, бирок алардын үстөк пайыздарын убагында төлөй албай, үйдөн да акчадан да жок көчөдө калгандар дагы бар. Келгиле анда улуттук банк алардын да насыяларын жокко чыгарып берсин. Мына энергохолдинг жетекчиси айына 168 миллион миң сом айлык отурат. Ошол эле кезде аксы РЭСнин кызматкерлери 2 айдан бери айлыктарын ала албай жүрүшөт. Энергохолдинг жетекчиси акча табылат майлыкка. А жумуштун баары аткарган аксы РЭСнин кызматкерлерине акча табылбайт. Өзү алган 168 миң сомду кызматкерлерге 5-6 миң сомду аванс кылып берсе болмок да? Урматтуу коллегалар, мамлекеттик кызматкер пара алып кармалып жатат. Ячейкаларда миллиондогон акчалар чыгып, улуттук банк төрагасы өзүнүн судасын жокко чыгарып жатат. Сотторго иш козголуп, Баткен облусунун прокурорунун өмүрүнө мамлекеттик кызматкер кол салды. Ошонун баарын эл көрүп турат да, урматтуу гандар, урматтуу депутаттар. Биз кайда баратабыз? Урматтуу фракция лидерлери, урматтуу депутаттар, президенттин коррупцияны оздуктуу аракеттерин колдогон чиновниктердин курамын кайрадан электен өткөрүү бул зарыл. 7-8 жылдан бери иштеп жаткан мамлекеттик жана муниципалдык кызматтын жооптуу кызматкерлерине кадрдык ревизия жасап, репутациясы начар, тажрыйбасы жок коомчулуктун сын пикирине кабылган жетекчилерден тез арада арылып, балким люстрацияга барбайлыбы? Урматтуу Исаш Эшимкулович, сиз көпчүлүк коалициянын төрагасысыз. Системалуу коррупцияны жоюу үчүн келгиле жетекчилик кызматтарга таза, көңүлү ток, жаңыча көз караштагы, идеяга бай жаңы кадрларды алып келели. Керек болсо биздин депутаттардан да дайындайлы. Жоопкерчиликти чогуу алалы. Арабызда жаратман депутаттар жана социалдык маселелерди чечүүдө тажрыйбалуу кадрлар бар. Мисалы, мурдагы депутат Алтынай Өмүрбекова жакшы иштеп жатат. Ал эми биздин коллегабыз Акылбек Жаманкулов Мелком компаниясына өзүнүн демилгеси менен 1 миллион сом айлыгын 100 миң сомго түшүрдү. Мурдагы депутат жаңы кадр Улбек Кочкоров эл менен тыгыз иштеп жакшы иш алып баратат. Болот Ибраимжанов Россияда мына депутаттар менен чогуу кыдырып, ар бир шаарга барып мигранттар менен жолугуп иштер жасап келатат. Урматтуу Исаш Эшимкулович, эми биз оппозициядабыз. Кадр маселе боюнча биз маселени чече албайбыз. Сиз президент, премьер-министр менен сүйлөшүп, кадр саясатын кайрадан карап чыгуу учурдун талабы. Өкмөт башчысы структураны өзгөртөм деген. Ошону дагы тездетүү керек. Учурда коомчулук бийликтен көп жакшы реформаларды эл менен тыгыз иш алып барууну күтүп жатат. Алардын үмүтүн актап, ишеним жаратыш үчүн эң башкысы кадр саясатын жолго коюу керек.
Эгер де биз мындай реформаларга бүгүн барбасак, Кыргызстандын келечегине кайдыгерлик кылган болобуз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар. Thank you.